маалыматтарынан керек маалыматты изликат дейт, бөлүп алып, аны пайдалана билүү. Мына ушул ишке жардам бере турган алгачкы китебибизди жаздык. Бул акыл эмгегинин маданияты. Бул ошол өз алдынча китепти, электрондук китепти, информациялык маалыматты, интернет маалыматтарын окуп, таанышып, анын ичинен негизгисини өзүгө керектүүлөрүнү бөлүп алууну үйрөтүүчү сабак китеп болуп эсептелет. Демек, эң биринчи кезекте өз алдынча билим алуу үчүн ошо өз алдынча билим алуунун жолуну, ыгыны, методуну билиш керек. Анын өзөгү китеп текстини окуп түшүнүү, интернет маалыматтарын угуп, окуп түшүнүү, электрондук китептерди түшүнүү, курстарда, семинар, лекцияларда айтылып жаткандарды, көрсөтүлүп жаткандарды, таблица, диаграммаларды карап, өзүгө маалыматты ала билүү. Эми ким бирөө айтышы мүмкүн, булар эми түшүнүктүү эле да деп. Биз көбүнчө атыны билсек, затыны билдик деп ойлойбуз. Эң чоң биздин көйгөй үстүртөн билип алып, аны биз уже билебиз да, китепти окуйбуз, түшүнүп окуй алабыз, демек биз билебиз деп. Жок. Мен сиздерге айтып кетейин. Дүйнөнүн көпчүлүк өнүккөн мамлекеттерин тажрыйбаларını окуп, айрымдарыга барып үйрөнүп келдим. Мен Колумбия университетинде 2 жыл окудум аралыктан. Мен Финляндиянын билим берүүсүнү барып көрүп келдим. Жана башка бир топ. Мына Гарвард, Оксфорд, Кембридж деген университеттерде дал ошол китепти окуп түшүнүү деген өзүнчө бир сабак бар. Физика, математика, химия кандай сабак болсо, ошондой бир сабак бар. Миң өкүнүчтүүсү биздин Кыргызстандын жождорунда мындай сабак бар экенини мен билбей жатам. Мүмкүн ошол үчүн дагы биз аксайбыз, анткени биз студенттерибизди, инсан граждандарыбызды өз алдынча окуп, түшүнүп, информацияны алып, өз алдынча билим алууга үйрөтүлбөйт экен. Ушуларды эске алып, азыр акыркы убакта менин жаңы жазып жаткан китеп колдонмомдун аты дагы студент жана окуучулардын, жалпы эле каалоочулардын айем негизинде өз алдынча билим алуусу жана иштөөсүнү уюштуруу деген тема болуп эсептелет. Бул азыр кол жазмам, Кудай кааласа бул китеп брошюра болуп чыгышка даярдап жатам. Мына ушул биринчи бөлүккө сурооңузга жооп. Окууну бүтүп бир диплом менен бир өмүр иштесек, азыр ар бир адам орточо ЮНЕСКОнун, ЮНИСЕФтин, ООНдун эл аралык эксперттердин аныктамасы боюнча бүгүнкү информациялык коомдо ар бир адам өмүрүндө жок дегенде 5, 6, 7 жолу кесибини алмаштырышка туура келип калышы мүмкүн. Анын эмне кылып ага жетишсе мүмкүн болот дегенде үзгүлтүксүз билим алуу. Бир, экинчиси параллель билим алуу. 2, үчүнчүсү өз алдынча билим алуу. Биз азыр өз алдынча билим алууга токтолуп атабыз. Андан кийин мен дагы 2 чоң эмени айтып кеттим. Үзгүлтүксүз билим алуу. Бул билим алуу. Бул образование на всю жизнь дейт билим алууга. Мен ушуга дагы кошуп айтмакчымын. Кесиптик билим алуу канчалык маанилүү болсо, мен бүгүн кайрылып айтам, анан ушул жерде дагы порцияны бөлүк порциямды токтотом. Салтанат эже, колуңуз көтөрсөңүз. Салтанат Бейшенова. Биринчиден уюштуруучуларга терең ыраазычылык билдирем. Анан жанатан бери сөз ала албай сиздер берсеңиздер мен бошой албай калдым окшойт. Анан биринчи агайдын айткан лекциясын уктум эле, жанагы окуп түшүнүү боюнча айем жөнүндө айтып кетти. Ошону биз Талас областында практика жүзүндө өтүп атабыз, кружок катары. Ошол боюнча айтып берейин дедим эле, кыскача эле. Негизи биз өзүм сабак берген мектептерде, лицейде буну чындап эле биз балдарга окуп келгиле, түшүнүңөрдү айтып келгиле деп эле үстүртөдөн жүргөн экенбиз да буга чейинчи. Ошонун тереңине, түпкүрүнө келип түшсөк, бизге ушул айем сабагы методикасы абдан жардам берди да. Азыр окуучулар өздөрүнүн окуучулук көз карашы менен ошону байкашып атат да. Бул жерде китепте чындап эле баарыңыздар алып, окуучу, студент, жалпы эле баардык инсандарга абдан керектүү методика. Муну өзүңүздөргө өздөштүрүп алсаңыздар,
максатты туура коюу, андан эң негизгиси азыр адамдар убактым жетишпейт, анан буга убактым жок деп жалкоонун шылтоосун айта беребиз да. А бул китепти окугандан кийин ар бир адам көз карашы өзгөрөт. Убакытты биринчиден туура пайдаланат. Өзү эле ошол убакытты туура пайдалануу менен чектелбестен эң негизгиси үй бүлө мүчөлөрү дагы ушул методикага түшүп калат деген ойдомун. Анан окуп түшүнүүдө ушул ар бир окуучу, студент негизинен китепти окуганда калем простой карандаш менен окуса, биринчиден негизгисин биринчи китепти окуганда ошону окуп чыгышат, экинчисинен ошол окуганда керектүү жерлерин, даталарды, жер суу аттарын, инсандардын аттарын чийип алса, үчүнчүдөн кайра эле ошол 6 бетти кайра эле окуй бербестен, үчүнчү жолу окуганда жанагы астын чийип койгон жерин эле окуп, анан мугалимге жооп берсе жакшы болот. Бул жалпы эле окуучу ар бир инсанга керектүү методика. Ага язма кошумча катары кыскача эле айта кетейин, акыл эмгеги маданияты деген китептен. Бул китепте канча тема бар болсо, ушул негизгилери 60 видео сабак чыккан YouTube каналда. Дасторкон четинде университет деген агайдын китеби бар. Ошол эле китеп кайра эле видео сабак болуп чыккан 26 тема бар. Ата-энелер сиздер үчүн деген китептен 108 тема бар. А бүгүнкү күндө өзүн өзү тарбиялоо, асыл инсандык сапат деген агайдын китеби бар. Ошол китептен видео сабактар чыккан. Бүгүн эртең жыйынтыкталат буюрса. Бардык темалары чыкты. Ошонун дагы мугалимдер, тарбиячылар, класс жетекчилер бүгүнкү күндө проекттер менен ата-энелерге, окуучуларга коюп беришип атат. Сонун биз менен да бөлүшө кетсеңиздер, биз аябай ыраазы болот элек. Анда сиздин номериңизди биздин кыздар жазып алса керек, биз сизге ошо серверге чакыруу жөнөтөбүз. Ал жактан башка кыздар менен жолугуп, алар сиздерге айтып бериши мүмкүн.